Аксакал ревизорлор келди. Канча экен? Экөө. Айтпадым мынакей. О, мен да айттым. Эркек бекен, ургачы бекен? Эркектер. Мына, айтпадым мен. О, айтып атам мен дагы. Эмне кылабыз? Аксакал, сиз шашпай туруп турсаңыз, мындай кылабыз. Азыр алар келери менен шарт тосуп алабыз дагы, анан кийин баягы сиздин дачага алып барып жаткырабыз, так десеңиз. Э, дачада баягы кыздарды айдадың беле? А, кеткен алар. Жашап атышабы же дагы эле? Жок, кетишти. Айта бер. Анан кийин баягы гуманитарный жардамга келген акчадан бөлөбүз дагы. Кайсы жардам? Гуманитарный жардам. А, өкмөткө рахмат. Эми. Ассалам. Ассалам алейкум, келиңиз, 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 аксакал. Кандай? Жакшы, жакшы, жакшы. Саламат. Келиңиздер, келиңиздер, бияка өтүңүздөр. Иштеп атасыңар. А, иштеп атабыз, кудайга шүгүр. Эл аман. А, эл аман, кудай. А, жакшы, кабинетти катырыпсыңар. Жакшы, жакшы, жакшы. Жыйын терим жакшыбы? А, жыйдык мына. Жакшы. Элди багып атасыңар анан. Ооба, жакшылап багып атабыз. А, багып аткан экенсиңер. Багып атабыз. Сиздерге да калды. Көп калды. Эртең эле биздей болуп каласыздар. Жакшы, жакшы, жигиттер. Жакшы. Эл үчүн эмгектенүү бул жакшы, жигиттер. Катыра бергиле. Биз дагы ушул элдин рухун, духун көтөрөлү деп алыстан атарытып, атайын ушу маданият жагынан тейлеп келип калдык эле. Эмне дейт я? Элдин дейм, рухун, духун көтөрүп, ушул маданият жагынан тейлеп келип калдык эле дейм. Э, булар ревизор эмес го. Эмне дейсиң? Ой, элдин дейм, рухун, духун көтөрүп, маданият жагынан тейлеп келип калдык эле дейм да. Эмне? Э, түшүндүрүп айтсаң. Ой, элдин дейм, рухун, духун көтөрүп, неме, алыстан атар маданият айтсаң сен. Неме, мындай ачык айтканда, концерт койгону келдик да биз элге мындай бир. Артисттер. Концерт коюп берсе, эл мындай көңүлү көтөрүлүп, руху, духу көтөрүлүп. Ой, аксакал, ой, ой, аксакал, буларды эмне куурдуңуз эми? Ревизор экен десе. Ой, аксакал, ревизор болбогону менен эртең атаңыздын 80 жылдык юбилейи өткөн атабы? Ооба. А мен бул артисттерди азыр издеп барайын деп атсам, өздөрүңөр артисттерди кыла бересиң. База дебейсиңби, чакыр. Э, неме, лысый, ой, бери келгиле. Шеф тамаша кылды. Келгиле, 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 коркпагыла, мындай келгиле. Артистпиз деп эле келбейсиңерби? Ошону айтам да. Башта айлантып руху, духу, маданият деп. Тамашакөй киши экенсиз, э? Сен чайын ырастап болот. Алыстан келдиңер да? Артистпиз деп эле келбейсиңер. Кызыксыңар ушу артисттер. Эмне менен келдиңер? УАЗ. А, жакшы машина экен, кичинекей машина экен. Кечээ күнү бирөөнү залог калтырып, чарбага бензин алып келгем. Талтырып туруп куюп коямын, бир кунан койду союп туруп килейген. Менин дачамда жатасыңар, тамакты тизеден кылып коямын, былчылдатып жеп, анан тыйын тыпыр эми керек да, керек. Переселение. Болот баары. Эң негизгиси, атамдын 80 жылдык тою өткөрөйүн деп. О, тойду. Чал 80ге чыгып калыптыр, эй. Анан силер бир кызматка туруп бербесеңер, э? Өзүңүз деле эчкимдей жаныңыз. Чай эмне болду, чайы? Аксакал, чай даяр го, той болбой калыптыр, октябрдын этегине калыптыр. Атаңыз ошентип айтып туруптур го, бияка иниңиз келди. Октябрдын 30унда өтөт экен, 30унда. Бүттү, азыр чечебиз. Бизге эки КамАЗды коюп туруп эле, машинени неме кылып, прожекторду коюп туруп. Мындай эки микрофон болсо болот. Жарашка! Ой, аксакал, буларды эмне куурдуңуз эми? Той ат менен болуп атпайбы? Ой, аксакал, той болбой калганы менен азыр атаңыздын ревизорлор келатабы? Ооба. Азыр ревизор менен налоговыйдын биринчи эле келгендеги суроосу: «Кыз барбы?» — дейт. Кыздар толуп атпайбы? Каякта толуп атат? Андай кыздар жок. Андай баягы бизге макул болгон кыздардын баардыгы азыр Россияга соода кылып кетип калган. Айылда кыздар болбойт азыр. Сенин аялыңчы? Коюңузчу, аксакал, боюнда бар го. Как буттары түз эле да. Ошентип айтышат. 2 жылдан бери командировкадан эми келдиң. Өзүңүз түшөнүп эле кетип калып атасыз. Менин аялымчы? Ал тиги бензинди залогдо туруп атпайбы. Чарбага бензин керек беле? Ой, керек эле, керек эле. Эмне кылабыз эми? Болбосо анын да буттары түз эле. Жок, мен эмес, эл айтат да ошентип. Ошол жакты кездесеңиз. Ой, аксакал, сиз коюп турсаңыз шашпай. Могу келген артисттердин кыздары бар, а өздөрүнүн коноктомуш этип бир жерге барып, эсиңизде барбы, баягы сиз дагы бир жагы. Эй, бери келгиле, келгиле, коркпогула. Көзүң алаңда жаман коркок экенсиң сен, э? Келгиле. Лысый. Жөн эле тамаша кылды. Лысый, коркпо, урбайм сени. Зояк кетип калдың эле. Эчтеке эмес, эчтеке эмес, коркпо. Тыгышка десем чочуп кеттиңер, э? Биз да чарбада ушундай, өзүңөр туура түшүнгүлө, биз контуженный, раненыйбыз баардыгыбыз. Чарбада боло берет иштер. Сен ким элең? Кудулмун. Как раз настроение бузулуп кетти эле, азыр настроениени көтөрөсүң. Наркычы? Кудул. Администратор. Администратор, э? О. Музыкант. Состав менен келген экенсиңер да. Настроениени бир көтөрүп койчу, анан сүйлөшөлү. Чыныгы кудул болсо гана күлдүрө алат, күлдүрө албайт, а? Жок, күлдүрөт. Күлдүрөбү? Күлдүрө алабы? Неудобно го. Ана көрчү, анан сүйлөшөбүз, анан сүйлөшөбүз. Бир КамАЗ айдаган шофер жолдо келаткан экен. Алдынан бир жожо чыгып калса, билбей тебелетип кеткен экен. Анан баягы жакшы шофер экен КамАЗ айдаган, түшүп, жожону көтөрүп барып, чал ошонун баккан чалга көрсөтүп туруп: «Мондай могул сиздин жожоңузбу?» — десе, «Менин мындай жалпак жожом жок», — дептир. Эмне болду? О, КамАЗ жолдо келаткан экен, алдынан жожонун байкабай тебелетип кеткен экен. Баягы аксакалга алып барса, «Мындай менин жалпак КамАЗым жок», — дептир. Неме кылып? Эмне? О, КамАЗ жолдо келаткан экен, алдынан жалпак чал чыгып калган экен, билбей тебелетип барып, КамАЗды көтөрүп барса, «Менин мындай жалпак КамАЗым жок», — дептир. Жожонун жалпайган немесин чалды көрсөтүп айткан. Аксакал, биздин колхоздо жалпак КамАЗ барбы? Жок. Жок. Кайсы КамАЗ эмне? Жок, о, жолдо жалпак КамАЗ келаткан экен, анан алдынан жожо чыгып калганда, билбей тебелетип барып туруп, жожону мындай көтөрүп барып туруп, жалпак КамАЗды көрсөткөн экен, «Мен мындай жалпак чалым жок», — деп айтыптыр. Неме, КамАЗдан ошол шоферден. Эмне? Түшүндүрүп айтчы. Жолдо жалпак КамАЗ келаткан экен, алдынан жалпак жожо чыгып калып тебелеткен экен. Чалдын алдына алып барып көтөрүп баргандан кийин, жалпак КамАЗды карап туруп, «Мен мындай жалпак чалым жок» дегенден, чал жалпайып калган экен. Ошону КамАЗды көрсөткөндө, «Мен мындай жалпак чалым жок» деп жалпайып калган айтты. Түшүндүрүп айтчы, түшүндүрүп, мындай шашпай эле айтсаң, эмне? О, жол жалпайып калган экен, жолдо келатканда КамАЗдын жолун жалпайып калган жожону тебелеткенде, көтөрүп барган чалдын айтыптыр, «Мен мындай жалпак КамАЗымдан жок» деген экен да, чал жалпайып калыптыр. Эмне, кароолчуну айтып атабы? Каматыш керек, сура. Эй, эмне дейсиң, мындай шашпай сүйлөчү, айланайын, мындай түшүндүрүп айтсаң, эмне? О, жолдо келаткан экен жожо, алдынан чыгып калгандан кийин жалпайып калган КамАЗды басып өткөндө, чалга алып барып көрсөткөн экен, чал жалпайып калып туруп. Көтөргөндөн кийин мындай жалпак КамАЗдын бизге кереги жок, мындай жалпак чөжөнү деп туруп, жалпайып калгандан кийин чөжөнү жалпагын айтып көрсөткөн экенбиз. Айтып айтсаң сен. Ооба, неме жөнүндө, жалпак неме жөнүндө анекдот айтты да, жалпак анекдот. Аксакал анекдот айтыптыр. Эми түшүнбөдүмбү? Болбосо экөөнү азыр жалпайта коеюн дедим эле. Өзү жалпак анекдот болсо керек. Азамат, азамат, чыныгы кутул экенсиң, бирок эми кыйнадың да мени таза. Мен айттым да, айт деп. Айт дедиң да. Ой, азамат, жакшы, силер биздин тойго аябай керек кудулар экенсиңер. Жанагыны сура, жанагыны. Анекдоту жакшы экен, аябай боорум эзилип эмне жөнүндө айтты неме. Анан коллективиңерде канча кишисиңер? 9. Ой, молодец. Канча эркек, канча кыз? Жалаң эркектер. Эмне, эмне дейсиң? Жалаң эркек, 9 эркек. Аксакал, азыр жок, силер күлдүрөсүңөр да, ырдаган кызыңар төртөөбү? Жок, жалаң эркектер. Өлүп кетейин, бутум чирип кетсин. Жок, хотя бы эки кыз. Жок. Хотя эки кыз, эй. Бизде афишадагы бар мындай.